Кандайсыздар? Мен абдан жакшы бет масканы таптым. Жапонду дагы кышында терим абдан кыргап калат экенин байкадым. Ушул абдан пайдалуу масканы тааныштырайын. Бул маска сулуулук маңызынан жасалган. Ал катып калгандыктан сыворотка агып кетпейт. Бет үстүңкү жана астыңкы болуп бөлүнөт. Ашыкча болбош үчүн бетти бүтүндөй маска менен жабыңыз. Желе сыяктуу жумшак жана жырмакай, абдан жагымдуу. Муну акы көрүнөт, бирок бул маска 2-3 сааттан кийин түсү түнүк болуп калат. Бир сааттан өттү. Азыр мен жатам. Жакшы жатыңыздар. Маска бир аз кыргап сезилет. Аны алып салгандан кийин абдан терим нүндүү болуп агырып калды. Карасаңыздар, мага абдан жакты. Сиздерге дагы сунуштайм.